Жайыраак айтсаңыз. Эми мен аябай эле, өтө эле жай айтып берейин. Мындай деп суроо коюп атат: суу түбүндө ташаппакпы дейт, айран куйган ашаппакпы дейт. Атымды минип жолго чыктым, бир жагыма таш артындым, бир жагыма машак артындым дейт. Бир маалда карасам, ташым ооп машакка тиет, машак ооп ташка тиет дейт. Ошону менен кетип баратам бир ташка машак шакашак, машакка таш шакашак дейт. Эми ылдам айтып берейин, жакшыраак угуп отурасыздар. Бул жаңылмаш, чыныгы жаңылмаш. Суу түбүндө таш аппакпы, айран куйган аш аппакпы? Атымды минип жолго чыктым, бир жагыма таш артындым, бир жагыма машак артындым. Ташым ооп машакка тиет, машак ооп ташка тиет. Ташка машак шакашак, машакка таш шакашак. Жомок эмеспи? Кыздар айтат, бул жаңылмачка биздин тилибиз келбейт. Баракелде. Үчүнчү жаңылмачты айт. Дароо эле багындыңар. Ооба. Айтууга да албай койдуңар, э.